Военно-Антоновкадан 11 соток жер участок сатылат. Жакшы жер, мынакей жолдор кенен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу участок Военно-Антоновкада жайгашкан. Сиздер участокко баруу үчүн Центральный көчө жана Крупская көчөнүн кесишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Южный көчөдөн солго бурулсаңыздар, участогубуз жайгашкан. Өтүп кетсеңиздер, бул жерде машина базары, ары жагында бир аз жүрсөңүздөр, жаңы вокзал, туугандар. И бул жолдон жүргөн көп эле автобус, маршруткалар дагы бар экен. Крупская көчө менен келесиздер. Южная көчө менен Крупская кесилишинен солго бурулсаңыздар, катардагы төртүнчү участок бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу участок болуп калат. Ориентир мынакей Ысык Көл деген кичи маркетти көрө аласыздар, туугандар, келатканда. Участоктун аянты 11 соток, узун туурасы 22ге 50 экен, туугандар. Батыш чек ара кошунанын кирпичтен болгон заборунан, чыгыш чек арасы бул кошунага чейин, туугандар. Жол кенен, электр энергиясы бар, суу бар, туугандар. Бала бакча, мектептер деле. Мектеп боюнча айтсак, бул жерде бир мектеп жаңы салынып аткан, бир аз бери карасаңыздар, экинчи мектеп бар экен. Андан ары короосуна киребиз. Участок төрт бурчтуу эле, мынакей. Бул жерде ушундай чоң фундаменти, бул жагында машина киргенге гараж окшойт, подвалы, туугандар. Так, тепкичтерге чейин куюлуптур, мынакей. Фундаменттин көрүнүшү. Кызыл китеп бар экен, туугандар, документ боюнча. Чек арасын байкалып эле турат. Могу сетка менен өйдө карай түз кетет. Өйдө жагы бул кошунадан, а бул каптал жагы мынакей бул кошунадан сетканы көрдүңүздөрбү, ошол жерге чейин. Так, баасы бул участоктун накталай акчага, наличкага 80 000 доллар, дагы соодалашуу болот. Эгер кайсы акчаны кайсы бир бөлүгүн машина менен обмен менен берем десеңиздер, анда 5000 доллар кошулуп калат экен, туугандар, обменге. Наличкага 80 000 доллар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0703 632 466, 0703 632 466. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.